Bayım tartılamızdan. Bardık derseni sarar doluansızdan, sağındım tılgan yer seni, sarar doluansızdan. Ey sağındım Биздин интернет тармагы өнүккөн сайын мына ушундай таланттар эл алдынан сурулуп чыгып, коомчулуктун көңүлүн өзүнө буруп, алардын сүйүмөнчүлүгүнө жетиди. Учурда дал ушундай жылдызы жанып, интернет жылдызы аталып жаткан дал ушул Байел биздин апасы менен конокто кош келипсиздер. Кандай келип алдыңыздар? Атайын Жалал жеринин Ташкөмүр шаарынан келишти, э? Кулар жакшыбы? Кулар жакшы. Эжеке кандайсыз? Жакшы, рахмат. Жакшы келип алдыңыздарбы? Жакшы, рахмат. Жактысыңбы Бишкек? Оо, Бишкек жакты. Келип турасыңбы Батпаттан? Оо, келим. Кел ошо өзүң боюнча айтып берем. Биринчи өзүң кайсыл жакта окуйсуң, канча бир туугансың? Мен Жалал Абад областына караштуу Ташкөмүр шаарына болом. Мен үч бир тууганмын. Номер 7 Кожобек Күзөнбаев мектебинде окуйм. Өзүм 8-нчи классмын. 8-нчи классыңбы? 13 жаштамын, 2010. Эң сонун. Ошол эжеке жанагы видеосу TikTok'ко тарап кетти. TikTok'та аябай бир чоң бир популярдуулукка жетип, элдин бир сонун сөздөрүн, ой пикирлерин угатсаңыздар керек. Дал ошол видео кандай тартылып калды эле? Бул жеке бул биздин аяшыбыздын кызынын кыз узатуусу болуп аткан. Анан ошол жеке бир аяшыбыз Келсинбек деген аяшыбыз, аялы көү, Айнура деген аяш апасы алып кеткен Байелди. Ошол жака апарып ырдатып, анан кийин ошодон таркап кетти. Ал жерде кайсыл эже тартканын билбейм, аябай көп просмотр алды дешип элдер айтышып атат. Ошол эжеге аям ыраазычылык билдирем. Рахмат, ошентип тартып мен баламды чыгарган үчүн себепчи болуп калган үчүн. Себепчи болду да, эң негизи биринчи ошо тойго барганда себепчи болду ошол эже. Негизи көп учурда ушундай видеолор аябай тарап кетип, көптөгөн кишилердин ийгиликин жолун ачып берет, бирок анын авторлору унутулуп калып кетет, э? Учурдан пайдаланып ошол эжеге дагы чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Эми ушул Байел боюнча айтып бериңизчи, качандан баштап талантын байкап баштадыңыз, анан негизи мүнөзү кандай жана улуу муундардын ырларын ырдаганы менен кээтесин аябай оор басырыктуу көрүнөт экен, э? Өзү дагычы, мүнөзү кандай? Ушундайбы же азыр уялып атабы? Барына чексиз. Бир чумага болгону 550 сом. Керектүүнүн баары бир тарифте. Чексиз интернет, бардык түйүндөргө чалуулар, мессенджерлер, социалдык тармактар, телеканалдар, фильмдер, сериалдар. Жана эсимди акысыз кошобуз. Барына эң сонун мүмкүндүктөр. Переходи на О. Барына чексиз. Мүнөзү өтө өзү элбек, жумшак сүйлөйт, аябай катуу негизи сүйлөйт адамга. Анан дайыма жылмайып жүрөт. Мен балама дайыма айтам, жөнөкөй бол, жылмайып жүр деп мен дайыма бардык балдарыма ошондой айтам. Негизи бул өтө жумшак. Бирөөдүн көңүлүн эч оорутпайт да. Мектепте 8-нчи класста окуйсуң, э? Кайсыл сабактарды жакшы көрөсүң? Окуулар жакшы. Мен кыргыз тили, кыргыз адабият, биология ушуларды жакшы көрөм, ушундай немелерди. Сабактар жакшы көрөм. Кызыгасың, э? Физика. Досторум көппү мектепте? Досторум ооба көп. Кимдер бар? Кел досторуңа салам жолдойбуз. Абдыразак Тоске салам. Абдымалик Тоске салам. Эки Абдымалик деген бар, ошолорго баардыгына салам. Улан, Бека дегендер салам баардыгына. Баардыгына жалпы салам. Жалпы салам. Тарбия берген жана эжекелерге чоң рахмат. Өзүм класс жетекчи эжекем айтып коеюн. Динара эчке, Бекназарова Динара эчке салам жолдойм жана ушу биздин заучубуз, мектептин заучу Чонорова Баргүл жана директорубуз Мариям эжекеге салам.
жана атын атасы Кутуз сүйүнөт деп жалпы мугалимдери дагы бир жолу сыймыктанып сүйүнүп калышты ошол видеону көргөндөн кийин. Сен ошол TikTok видеолоруң тарап, аябай бир жылдыз болуп кеткенде досторуң келип айтышып атты сага мугалимдериң сени көрдүк интернеттен деп. Айтышат. Айтышатты. Кандай сезимдер болду ошондо? Ойгонсоң эле жылдыз болуп койгондуңбу? Рахмат дейм, мардагына чыгып келсин деп айтышат. Макташып сыймыктанышып атабы? Көчөдө дзюзамдагы. Светка чалып. Бул дагы башталышы, мындан ары дагы дагы популярдуулуктун пик чокусуна жеткен э. Мектепте сүрткөн кызым барбы? Э, жактырган кызым. Жокпу? Айта берди. Барбы? Келе ошол кызга да салам айтып коебуз. Э? Апасынан уялып атат. Uzatma çırağım apağım, seni görmen nazara başladım. Karekinde çırgın eken katılım, hayıga çangı bülmen çoğut kon asmanım. Ошол жана комментарийлерден окугандачы, жалгыз бой ушу 3 баласын тарбиялап чоңойтуу аябай күчтүү деп сизди көп тааныштарыңыз окшойт, мактап жазып калышыптыр да. Өзүңүз жалгыз чоңойттуңузбу балдарды? Ооба, өзүм жалгыз тарбияладым балдарымды. Мен аркадагы күндөрүмдү азыр эстегим келбейт. Аябай көп кыйынчылыктар башыман өткөн. Эми Кудай буйруса, мен атасын деле катташпа деп мен эч айта албайм. Балдарыма айтам, барып катташ, чоң атаң, чоң энең бар, ал жака баргыныгыла деп айтам негизичи. Анан өздөрү кандай кабыл алат билбейм, мен ошентип айтам. Келенде ошол жалпы атаңарга, чоң ата, чоң энелерге да бир салам жолдоп коелу. Атага кандайсыз? Сизге салам жолдойм жана чоң энеме салам жолдойм. Аларыма, чоң атама баарына салам жолдойм. Алар дагы ошол экран арттан көрүп, байыл менен дагы да сыймыктанып атышса керек азыр. Жана сиз менен сүйлөшүп атабыз да жалаң элечи. Тээ таш көмүрдөн бери алып келдиңиз, тойлорго да өзүңүз алып барып, бүт жактарга өзүңүз чуркап жүрөсүз да. Аябай бир көрүп, сизге дагы ыраазы болуп кетип атабыз баарыбыз. Ушундай артынан жүргөнүңүз үчүнчү, кел апаңа ыраазычылык билдирип туруп, анан энекем деген ырдырдап коелу. Ушинтип мени ар жага жеткилеп, ушинтип колума кармап, ушинтип даражага жеткизип, ушинтип эме болуп атканыңыз үчүн сизге чоң рахмат. Анда эмесе сиздерге энекем деген урмурда берейин. Жалпы энелерге? Жалпы энелерге. Кеттик. Сыйгыпшы келдин урмурда. Койгондой мезгил сизге жүгүн артып, самайын былтыркыдан агыш тартып, энеке кагылайын картайбасым, өмүрдүн кайгына барат калкып, энеке кагылайын картайбачы, самайын калыптыр го агыш тартып. Ай алтын энем, мен үчүн камча чачың агарды экен. Эбайле азаматсың, көз тийбесиң, эң сонун өн, абдан сонун тунук. Анан жана кичинекейинен ырдасам музыкалык билими жок да азырчачы, анан үнү жоголуп кетет деп дагы айтышат го. Сиз өзүңүз көзөмөлдөп турасызбы? Өзүм көзөмөлдөп турам үнүндө. Анан жана тойлордон көп көрүп калып атабыз да, бул дагы болсо муну дагы да болсо шыктандырат, ошол нерсеге кызыгуусун күчөтөт да. Өзүңүз алып барасызбы тойлорго?
Başında өздөр алып кетип жаткан эле азыр өзүм алып барам. Өзүңүз карап жүрөсүз. Өзүм карап, өзүм. Кандай аркынча? Ар ким ар түрлүү. Ар түрдө көңүлдөн чыгарып. Бул жөн гана мунун өзүнүн кызыгуусу үчүн гана. Жана мектепте окууларындагы ошол тойду дагы, башканы дагы, окууну дагы дайыма жок алып кетсең, мындан дагы сонун болот, э? Sizden mi, atasından mı? Atası жагында эмес, мен тараптан, менин өзүмдүн атам мырдачы, атамдын тайтасы Ниязалы Борошулу. Ошонун небереси мен атам, атамдын небереси Байел. Тайлардан өтүп турган да талант. Кичинекейден ырдайт беле? Кичинекейден баштап ырдайт, 5 жашынан баштап ырдайт. Негизи бул үйдөн чыккан деле ырды баштайт. Негизи башында тыюу салып өрчө элек ырдаба балам кошуналарга тынчтык бер кичине десек болбочу эле аябайчы. Негизи болбой эле чууктарды кармап микрофон кылып ырдап чуркап тансага түшүшүн төрчү эле. Анан кийин чоң балам айтчу эле болду токтотчу кошуналар уят дейт деп ушинтип буга биз тыюу салып өрүппүз. Эч качан тыюу салбаш керек экен мындай нерсени. Анан мен байкушуң ушу микрофон эме килтекти микрофон кылып жүрү деп мен анан келип бул жакта бир тууган бөлөм микрофон алып берди булга. Ушинтип ырда сен чууктарды көтөрүп ырдаба микрофон менен ырдачы депчи. Анан ошодон микрофондон тартып эле ырдап анан баланы көп видеолор тарап кетти, чыгып кетти да. Байелин жана инстаграмыңдан көрдүм да, 22 000 катталуучуң бар экен, э? Алар саат санап өсүп атат, анткени мен бир жума мурун сиз менен байланышканда көргөнүмдө 7 000 болчу да. Азыр уже 22 000 болуп калыптыр. Активдүү колдоносуңбу инстаграмды? Ага. Кичине-кичине историялар киргизип турам. Көбүнчө апам телефонунан киргизип турам, анча-мынча эле өзүм телефон жок. Апам менен ушунча аз астан ушинтип кирип телефонун алып киргизип турам аз астан. Анан көбөйүп кетти. Көбөйүп кеттир, э? Мен дагы азыр көрүп аябай таң калдым. Азамат, сонун жазышып атабы сага? Окуйсуңбу дайректен? Кыздар жазып атабы? Кыздар кичинекей кичине жазышат. Жазышып атабы, жооп берип атасың? Ооба, кичине жооп бере коем. Кандай издеп жазсаң жакшы деп. Качан жолго алып Бишкекке келдим деп. Бишкекке келдим эле ушинтип историяларына киргизип эме кылсам. Жолго ал дегендер болот абы? Э? Жолго алы, ушуну самса алып берем. Ушинтип ар ким. Эң сонун, азыр бул жактан чыккандан кийин сизди дагы тамакка да чакырышты, э? Бул дагы болсо биздин элибиздин ушул сиздин балаңызга болгон сый урматы, бул дагы да болсо аша беришиндей эле. Алдыда кандай пландар бар? Алдыда пландарыбыз. Негизи окууну бүткөндөн кийин ушул
музыкалык окуучага тапшырабы же башка кесипке кызыгабы? Жок, Кудай буюрса, бул жака келип тапшыртам. Негизи бул жака окутабыз деп жана Каныбек Иманалиев бар го. Ошо мугалимдердин конференциясына апарган болчу. Каныбек Иманалиевке аябай ыраазычылык айтам. Ал жерде бизди де аябай сыйлап, биз филармонияга барабыз деген оюбуз жок болчу. Ошол жерде конференцияда ырдап эле Каныбек Иманалиев бул баланы тез арада филармонияга апар деди. Ал жерде биз сразу эле такси менен барып, филармонияга барып, филармонияда ырдады. Аябай башкача толкундандым аякта. Балам деле толкундан чоң сахнага чыгыш аябай оор экен. Ал жерде министрлердин алкыштарын айтып, жакшы нерселерди айтты. Бизге жакшы сөз, адамга жакшы сөз сүйлөсөң жан эриктет дейт. Жакшы сөздөрдү угуп биз жакшы иликтерге жетишип келдик. Ооба, туура айттыңыз. Өзү негизи азыр ушундай бул чыгармачылык жолго, бул жаатка эми эле аралашып баштап аткан үчүн байылгы да сизге дагы жалаң гана жакшы сөздөрдү айтып, ошентип колдоп туралы. Бул да болсо чоң бир дем күч берет биз тараптанчы. Эч кандай сын деле айтылбайт го негизи, жалаң гана жакшы эле сөздөр болот го. Ошо сөз менен болсо дагы колдоп туралы. Бул да болсо чоң ийгиликтин башаты, э? Маластан каналына жана Айсылуу Мусабекова эжекеге чоң ыраазычылык ушинтип чыгарып мени ушинтип эмне кылган. Алгачкы болуп эфирге чакырыптыр сени конокко. Алгачкы болуп эфирге чакырган, сен мыктысың деген. Жана ушинтип мен чыгарып жетилеп апарганына чоң рахмат. Жана өлкө башчыбыз Садыр Нургожаевич президентибизге чоң ыраазычылык билдирем. Рахмат ошо президентибизге дагы бизге окшогон жаш муундарды колдоп келген президентибизге амардан ыраазычылык билдиребиз. Биз анын билбей эле келгенбиз негизи. Анан президентский колдоо деп бизге планшет, сумкаларды, окуу куралдарды баластанын атынан деп жакшы грамоталарды, ийгиликтерди берди. Биз дагы президентке чоң рахмат. Бай эле абдан акылдуу жигит экен. Келгенден баштап бул эжеке ыраазычылык билдирип коеюнчу, бул жака ыраазычылык билдирип коеюнчу, баары бирин эстеп жүрөт экен да. Анан биздин дагы Супер Кече, Супер Инфо газетасынын атынан мына ушундай чакан белек бар. Көргөндө бизди эстеп турай, ичинде футболка, кружка бар, анан журнал бар. Рахмат. Рахмат силерге дагы ишенерге келгилик Супер Кежи каналына жамаатына жалпы салам. Ишиңериң дайыма ийгиликтүү болсун, ден соолукта болгула, бактылуу болгула. Чоң рахмат. Жактырганың барго? Жок да. Барго? Жанчы өзүңө бирдеш кичинекей. Бирдеш кичинекей класста. Жок да. Алдачы. Наоборот, алар мени. Сен жактырышабы? Сен карап айтасыңбы? Э? Жазышат акыр инстаграмдан кыздар. Азыр биздин интервью чыкканда дагы көп жазып башташат. Толгону Арзикеева ушу жазган да ма? Не деп жазды? Сүйүп койгондан Бирмек Атайбеков дагы жазган. Бирмек Атайбеков жүрөк жүрөктөрдү коюп, мен лайк баскабанча бульварым дегенде. Мария. Ал очтуузун айтып кетти да? Айтып берейинчи. Очтуусун айтып берейинчи, мен көз көчтүсөм. Аба, силе айткайынчы. Мен айткам. Сен өзүң айт. Апа, эмне болуп калды? Амал. Амалыңыз эмне дес? Төлөгөнова. А, Төлөгөнова. Айыз эчке. Речи жок да. Төлөгөнова Мария эчке сизге салам. Айтпай. Өзүм эле айтып коем анда. Ушу өзүңүз эле айтыңызчы. Номер 7-чи мектептин директоруна Төлөгөнова Мария эжекеге салам жолдойбуз. Эжеке, дайыма сиздин ишиңиз ийгиликтүү болсун. Жакшы ийгиликтерге мындан ары дагы чоң-чоң тармакта иштегениңизге тилектешпиз, э? Тилектешпиз. Анда ушундай байелдей болгон балдардын тарбиясына дагы, булардын ушундай ийгиликтерине дагы себепчи болуп жүрө бериңиздер дайыма. Салам айтып койло. Айтасыңбы? Менин бир туугандарыма бардыгына салам жолдойм. Апамдын бир туугандарына
чоң бом атарын айтайын да. Эге чоң бом. Салпы барын жалпы эле деп айтып кошулам. Айтта аттарын айтпасын деп. Айтпайт. Жалпы апамдын туугандарына жана апамдын туугандарына салам жолдойм. Бега чопома. Апам десең эмне болуш керек? Туугандарыма жалпы салам жолдойм деп койчу. Туугандарыма жалпы салам. Жалаганда уулдар экен го, билөдө чө жана үй жыйнап, ири жууп, кылышабы ошо жумуштарды? Ооба, жумуштарды кылат. Тамак жасаган билесиң? Ага тамак жасаган билем. Эмнелерди жасаган билесиң? Беш бармак жасаган билем. Билеби? Картошка пишаган билем. Картошка жүрүп алырганды билесиң? Анан неме самса жасаш билем. Дагы пицца. Пицца жасаш билем. Дагы неме эт менен пияз. Ким үйрөттү аларды? Апам. Поңүрөттү. Азамат, сизде үйдө иш кылышпайт экен анда э, өздөрү эле тамак жасап коюшат экен. Мен субботага воскресенье саламага чейин иш кыла албайм. Өздөрү карайт өздөрүн, курсагын өздөрү тойгузуп. Азаматтар. Эртең үйлөнсө жакшы экен да, э? Өзү жардам берип, аялыңа жардам бересиң тамак кылганда? Э? Кел агаларыңа да салам айталы. Агаң, иниңе. Ооба, 3 жыл айтты. Таңке. Салам алейкум. Султан аке. Султан аке, жеңе, неме, салам силерге. Нурсултан аке, тахмина жеңе, силерге салам жолдойм жана өзүн бир туугандарым. Султан аке, сизге сиз салам, жана Нурелүкө салам. Жана Байелдин видеолору абдан интернетте интернетте жарып атат деп айталы. Ошолдон бери сизге мындай инсандар, белгилүү инсандар кайрылып атат, мындай иштеше эле, может, продюсер болуп берем деп балким. Айтышып атат, бирок мен анын атын айткым келбейт. Негизи анан кийин бул жакка Бишкекке келгенде чалды бизге жолугуп элеже депчи. Анан мен андай адамдар менен иштешпейм. Сразу эле менен канча акчаңыз бар, чөнтөңүздө ошол учурда канча акчаңыз бар деп сураган адамдарга мен баламдын талантын эч качан акчага сатпаймын. Балам өзүнүн таланты менен эл баалайт. Кудай буйруса, Сыймык Бейшекеев сураса, сөзсүз түрдө бергенге оюм бар. Өзү дагы ырларын көпүрдөйт экен, э? Анан жана угуп калдым, Сыймык Бейшекеевдин концертине дагы барып ырдайт деген. Качан болот ал? Күнүн белгилей элек, өзүм айтам деген. Өзү байланышкан, э? Өзү байланышты. Биз негизи ал Сыймык Бейшекеевди күтүп жатканбыз. Анан өзү байланышып калды. Бирок бизге ал күнүн белгилеп айта элек. Бирок рахмат ушу эл алдында душосун кесип, элден бата алып берем деп айткан сөзү, негизи айткан сөз эле мага өтө сүйүнүчтүү болду. Өтө аябай сүйүндүм. Рахмат. Сыймык байкеге ыраазычылык билдирем. Демек алдыдан да концертинен буйруса көрөт экенбиз, э? Ай, буйруса. А сизге ошол канча акчаңыз бар деп айткан ал продюсер болчу, э? Продюсер экен. Атын айтабай эле коелу, белгилүү продюсердин бири экен. Анда эмесе биз ошо алдыда сонун пандарыңыздар бар экен. Буйруса жакшы ырлар жазылсын дагы, өзүнүн жеке автордук ырлары жазылып, клиптери тартылып, дагы да болсо жылдызы жанып, ошол чыгармачылыктын, атактуулуктун бир чокусуна чыксын деп айталы. Ийгилик. Рахмат силерге дагы Супер КЖ каналына абдан ыраазычылык билдиребиз. Ушул жерге баламы конокко чакырып, бизден интервью алып бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Оператор балдарга ыраазычылык айтам. Дайыма ишиңер ийгиликтүү болсун, ден соолукта болгула, бактылуу болгула. Чоң рахмат. Бир эки куплет ырдап койно. Витак эле эки куплет го. Өзүнө суроо берүүнө жооп берет. Кызык саң келген айылга, кызык тугушу жайында, жашоонун таттуу күндөрүн өткөргөн сонун айылда. Жашоонун таттуу күндөрүн өткөргөн сонун айылда. Айылым алтын бешигим, алмаш кыз кутум кечегим, апа апа күлгө орулсун ар дайым.
чегим. Апа апа күлгө оросун, ардайым атыр тегезим. Болур айды көтөргөн, жылдыздар болуп өңөргөн. Бактылуу андай адамдан керемет жерде төрөлгөн. Бактылуу андай адамдан керемет жерде төрөлгөн. Eşigim apa apa külge orulsun ardaim atır tegezi ayılım altın eşigim almaş kız kuttun eşigim apa apa külge orulsun ardaim atır tegezi